29 сентябрда дүйнөлүк жүрөк күнү белгиленди. Бул күнү Ош шаарындагы номер 12 үй бүлөлүк медицина борборунда дарыгерлер элдин кан басымын, пульсун, кандагы канттын деңгээлин текшерип, жүрөк кан тамыр ооруларынын тобокелдиктерин аныкташты. Апрелде биз ушундай акцияны да өткөргөнбүз. Ал күнү кан басымын өлчөө күнү деп так ушундай акциялар өтүлөт бизде. Бул акциянын негизги кандай десем максаты ушул коомду жүрөк ооруларынын проблемасына көңүл буруу жана кандай десем кызматка отурган атка минерлердин, политиктердин, блогерлердин активдүү катышуусуна мындай үндөйлү дегенбиз. Иш-чара калктын жүрөк кан тамыр оорулары, алардын себептери жана алдын алуу жолдору боюнча маалымдуулугун жогорулатуу максатында уюштурулду. Дарыгерлер ден соолукка пайдалуу жашоо образын түшүндүрүп, нутрициологдор болсо туура тамактануу боюнча кеңеш беришти. Биздикилер көбүнчөсү туура тамактануу дегенде эле кымбат нерсени ойлошот. Авокадо, өтө баягындай нерселерди ойлошот. Андай эмес, биз акырындан жеңил нерселерден баштасак болот. Үйдөгү бар эле нерселерден, үйдө бар нерселерден, мисалы үчүн сабиз бар бизде, капуста бар. Биздеги тамактануу адаты калыптанганда биз оромо, аш, ушундай нерселер жеп үйрөнүп калганбыз да. Ошого мейли эми ону сразу эле кыркып туруп, ушул нерсеге өткөрүш кыйын. Көп срыв болот, кашылык кылат, онун адаптация болуш кыйын. Ошон үчүн эң жөнөкөй нерселерден оромо кылдык, акырын салат кылып койдук жанына. Манты кылдык, салат кылып койдук. Салат бул клетчатка ашказандагы тамактын сиңиришине жардам берет. Учурда жүрөк кан тамыр оорулары дүйнөдө өлүмдүн негизги себеби болуп калууда. Адистердин айтымында бул оорулар башка илдеттерге да шарт түзөт. Бейтаптар дарыгерлерден пайдалуу кеңештерди жана практикалык сунуштарды алышты. Жакшы кеңештерди алдым. Мен негизи давлениям жок, жүрөгүм дагы норма эле. Текшертейин деп аны текшертип койдум. Норма баары жок эле, норма жакшы. Бүгүн мына биз мындай келдик да, мына бекер болуп жаткан баардык иш-чаранын немесин ачылып, жүрөктөрдү, сахарды, тамак ашты, кантип жешти, ошого бекер маалыматтарды алдык биздер. Сахары жакшы болуп чыкты, жүрөктүн кан тамырлары текшертип, пайдалуу нерселерди айтты да берди. Ошо бекер баардыгы бекер болуп атат мына жерде. Азыр давление текшерилем, дагы эмнелери болсо баардыгынан көрүп өтөм, жакшы эмелерди берип атышат, комментарияларды, мынтип тамактангыла. Тамактарды көрсөтүп, тарелкаларга салып, нелер жешти коюптур. Өрүктөн бери бүт бар жокту коюп, көрсөтүп, ушинтип жегиле, мынантикиле, мындай болбойсуңар, жүрөгүңөр оорубай, сахар болбойсуңар деп, тууру тамактанганды айтып, жакшы. Белгилей кетсек, дүйнөлүк жүрөк күнү 1999 жылдан бери Дүйнөлүк жүрөк федерациясы жана бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун демилгеси менен өткөрүлүп келет. Сезим Сагынбекова, Айтунук Мамытова, Уран Аддишев, ЛТР, Ош шаары.